Ассаламу алейкум, Ош реклама YouTube каналынын катталуучу жана көрүүчүлөрү! Назарыңыздарда сатылуучу 5 сотых жер тилкеси, достор. Бул жер каер десеңиздер, Мамат айылы. Билесиздер, мына Ош Алай жолунан эле Маматка кирип келе бергениңиздер, азыр биз сиздерге адресин айтып, дагы бул жакта маалымат беребиз, достор. Мамат айылынан сатылуучу 5 сотых жерибизди тартканы келдик, достор. Жүрүңүздөр. Баралы, маалымат берели. Адрести түшүндүрүп кетсем, мына көрүп атасыздар, асфальт жол менен эле түз Маматтан кирип келе бергениңиздерде 127 автобустун конечный, ушул жерден, конечныйдан мына магазинди ориентир аласыздар дагы, бул жака ушул жол менен түз бара бергениңизде мечит чыгат. Мечиттин жанынан оңго карап, үстүгө бир 200 метр жүрсөңүздөр, биздин сатылуучу чегибизге барасыздар, достор. Жүрүңүздөр. Мынакей, достор, адрес түшүндүргөнчө биз сатылуучу жерибизге келдик. Ушул жер 5 сотых, кызыл китеби колунда, достор. Баасын дагы жакшы койду. Мынакей, мына ушул жерден дөңдүн бүчүнөн граница башталып, ичине дагы бир так 25 метрден ашык киресиздер, достор. Мынакей, бул жактар бүт границалары тосулган. Мынакей, такталган, достор. Келесиздер, үйдү баштайсыздар, достор. Бул жерде, могул жерде биз мечиттерин дагы көрдүк, жолго дагы жакын. Бул жакта бүт светтери бар. Адамдар үйлөрдү салып жашап атат. Мынакей. Мына бул жакта дагы стройка жүрүп атат. Ушул, достор, баасын 29 миң доллар деди, дагы сүйлөшүү жолдору бар, достор. Келиңиздер, ушул жерди алып, үйдү баштаңыздар. Ассаламу алейкум, достор, биз кызматта.